Ой, башым. Жыргашты. Балдар, кандай экен? Зор экен. Очокторду сонун кылып оңдоп коюптур. Бир даана шашылып калыптыр. Менимче, достор ушуну мага калтырганбы дейм да. Көтөрүп жеп кетип калайынбы? Эгасы жок. Түнү саат 2де уктайт мына, урматтуу көрүүчүлөр. Эртең менен саат 5:30да турат мына. Уйку канып калат, а, Абдылаким ака? Алла ыраазы болсун, мына чайды дамдап, ушу жерди жетектеп жүргүзүп аткан бүгүн Абдылаким ака экен мына. Көптөгөн адамдар, адамдардын көпчүлүгү эми жактан келатат. Торговыйдык көрүүчүлөр көп биздечи. Лайк басып ушул байкелерди көргөндөр, тааныгандар комментарийге жазып коюңуздар. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградская шоссе 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Беш эле табан астында деп апамды, халамды бизде хала деп коет. Сиздерде апаңыздардын бир тууган эжесин эмне деп коет? Комментарийге жазыңыздар. Аксакалды алдыга отургузуп алып, хала, бир ооз сөз. Кандай? Көрүүчүлөр, жакшысыңар. Мана Аллага шүгүр, көрсөткөнүгө, жеткизгениге шүгүр. Битте сиңдим бар, сиңдимдин баласы ороз бизди ойноткону алып кетип барат. Дем алып келебиз бүгүн ак кайыкка барып. Жактан кана апам. Кандайсыңар, жакшыбысыңар? Баарыңарга салам. Тынч болгула, жакшы жүргүлө, ата энеңерди сыйлагыла, баардыгыңарды тынчтык, жакшылык каалайм. Бактылуу болгула. Ойнотуп, урматтап, сыйлап жүрө бергиле. Рахмат. Эме ошо ошентип үчөөбүз эле эмес, ойлоп албаңыздар. Бул жакта бүт неберелери, туугандары, мындай балдары, неберелери менен барганда көрсөтөбүз. Аслан ака, бизди тосуп алың мына, Адам ака. Өзүмдүн тааныштарым ошол жерге жөнөтүп аккайдай салган. Бар болуңуздар, мына жол. Жолду тартып коелу. Баратабыз. Мына достор, бүгүн Аллах насип кылган экен. Бир туугандарыбыз менен, апам неберелери менен ак кайыңга жөнөдүк. Мынау мөңгүнүн суусу бул. Мөңгүнүн суусу келет. Бул старший брат апабыз, акебиз. Бул жакта неберелери. Бул жакта Бермет. Эрке карындашыбыз мына. Бул жакта жеңеме, жеңе түшпөйсүзбү? Суу ичип алып да бир перекур кылып. Качайла. Мираш? Данеке. Баштарын сакындатып коелу ана. Бул жакта болсо эжем мына. Бул жакта апам. Бул жак апам, бул жак эжем окшойбу экен бири-бириге? Анаке, ана, ачкын табала, дерзкий да. Чутук чонтокко сала. Анаке. Анаке, сиңдисимин деп. Сиңдисимин деп сүйлөшүп турган. Жөнөдүк ак кайыңга. Окей. Мына достор, ак кайың эс алуу жайлоосуна келдик. Бул жерде Жеңиш укам отурат мына бул жерде. Аты дагы Жеңиш, өзү дагы жеңет только деп, э. Тамаша, Жеңиш. Сегизди бүттүң, э? Жетини бүтүп, сегизге көчтүм. Жетини бүтүп, сегизге көчтү. Жайлоодо, таза абада сен да жашоо жыргал, а, Жеңиш, э? Ооба. Подписчиктерге эмне деп кетесиң эми? Келиңиздер, эс алып. Келиңиздер, эс алып кетиңиздер. Сонун таза абада деген, а? Ооба. Жеңиш укам ар дайым кызматыңыздарда. Мына бетти да караңыздар, беттер да жарылып кеткен мына сууда жүрөр. Азыр эми бир аз отун кылабыз. Мына карасаңыздар, о, өтө сонун, керемет жайлоо, Кадамжай районуна караштуу. Всем привет, ребята, мы тут отдыхаем. Вот. Привет, привет, всем приходите. Это Ак-Кайын. Волейбол ойноп атат. Волейбол сапаларыбыз бар экен. О, шляпа кийген менин апам. Менин апам да волейболист болгон. Жакшы ойнойт. Мынакей, Ак Кайың. Ребята, приходите в Аккайын, тут очень весело. Я желаю в Аккайын. Лучший свежий воздух, природа и так далее. Приходите. Мына Ак Кайыңда жыргап эс алып жүрүшөт. Чакып кой, Алина. Милана, чакып кой, Аселя, чакып кой. Мына жыргап жүрүшөт, а. Аслан, чакып кой. Ана кел бакыр мына. Рия, ана. Качеляга. Качеляга баргыла, бар. Алып барып ойногула аларыңарды. Мына кыз ким болду экен? Мына кыз да берчитип алгыла. Жүгүр, ойно барып. Семичкени чагып, арчанын астында жыргап, мынау Мираждин дагы. Жетилесин, эй, сен анакей, ана. Лөктөр мына мунусу уктап атат мына таза абада, маза кылып. Халам бакча. Халасы бакча. Халамды бакча кылып коюшуп. Ойноп атат. Мына жеңем бышырды. Карындашым, эжем кошулушуп. Тамагыбыз пышты. Бисмиллахиррахманиррахим мына. Картошка менен эле этти толтура салып куурдук. Дамын көрөбүз эми. Барыңыздарга шүгүр. Мына. Бар болуңуздар мына. Тамактар пишип атат мына. Аксакалам тамак мына шорбону пиширип атат мына. Койду союп коюптур. Тамак мындай көргөзүп кой ичине. О. О, рахмат. Кандай экен, Руслан? Мына жыргашта Кайынга келдик. Ак Кайыңга келдиңер, а? Мынакей. Жыргашты. Ой, я түшүп кетем. Астыма түшүп кетем. Карма, карма, түшпөйсүң. Мына качеляда жыргашты. Кандай экен, Асиля? Кандай экен, Нурия, Милана? Жыргашты, а? Деп мынакей. Ана. Ох, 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 ох. Кайың. Мына жыргашты. Чао кылып кой, Милана. Чао кылып кой. Сон. Милана, чао кылып кой мына.